Maş Yumey Kıtay'dan Ürümçü şaharından Kırgızstan'a gelgenine 3 yıl oldu. Oşundan beri studentlerge Kıtay tilinen sabak beret. Bu vakit aralığında özü orus tilini üyrenip algan. Uçurda Kırgız tilin üyrönsöm dep hareket kılууда. Айтымында ага келген студенттердин көпчүлүгү келечекте Кыргыз-Кытай мамилесинин өнүгүшүнө салым кошууга дилгир балдар кыздар. Они хотят учиться китайски и по-русски. Кытай тилин үйрөнүп жаткан студенттер келечекте ар кандай кесиптин ээлери, башка университет мекемелерден келип окугандар арбын. Алар Кытай тилин үйрөнүү менен келечекте бир топ тармактарда иштеп ийгиликтүү боло аларына ишенишет. Анткени Кытай мамлекетинин потенциалы чоң жана Кыргызстан менен алакасы да жогорку деңгээлде. Алеми Бишкек мамлекеттик университетинин 3-чү курсунун студенти Жания Бейсебаева студенттерди алмашуу программасы менен Кытайга барып жарым жыл окуп келген. Келечектеги экономист окууну бүткөндөн кийин магистратураны Кытайда улантам деген ою бар. Я понимаю, что Китай может нам принести огромную пользу, то есть Кытай өлкөсү абдан өнүккөн мамлекет. Эгер сиз кыргыз, кытай, орус тилдерин үйрөнүп алсаңыз, анда алдыда эбегейсиз чоң мүмкүнчүлүктөр ачылат деп белгилеп кеткин келет. Мен өзүмдү айта турган болсом, алган билимимди Кыргызстанга инвестиция тартып келүүгө колдоном деп алдыма максат койгом. Себеби бул жакта өзгөчө соода сатык, товар айлантуу жаат өнүккөн. Дал ушул товар айлантууну ала турган болсок, Кыргыз-Кытай чек арасындагы Торугар Теркештам өткөрүү пункттары аркылуу өткөн оор жүк ташыган унаалардын саны бир кыйла өстү. Буга Кытай тараптын коронавирус пандемиясына байланыштуу чектөөлөрдү алуусу негиз болгон. Анан да жыл башынан тарта кошуна өлкө кыргызстандык айдоочуларга виза берүүнүн жол жоболорун бир кыйла жеңилдеткен. Жалпы карай келгенде импорттун көлөмү 90-95% болсо, Кыргызстанда Кытайга бир кыйла товарларды алып өтөт. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынан Кытай Эл Республикасына экспорт багытында көмүр, ошондой эле руда деп коебуз, руданын түрлөрү, ал жерде составында темир, олова жана башка металлдар бар рудалар чыгарылууда, ошондой эле тери товарлары чыгарылат. Кыргызстан менен Кытайдын ортосунда товар айлантуу гана эмес, чогуу ишке ашыра турган мега долбоорлор да бар. Алардын бири Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу. 5 миллиард долларга чукулдаган бул ишке чогуу кирүү ортодогу алаканын стратегиялык мүнөзгө ээ болгонунан кабар берет дешет талдоочулар. Китайская сторона в прежние годы достаточно, скажем, карап көрсөк, буга чейин Кытай мамлекети деги эле Кыргызстанга ири инвестиция салууда аябай кылдаттык менен мамиле кылып келген. Бирок акыркы жылдары эки тараптуу алакаларды жогорку деңгээлге чыгарып, эки мамлекет бири-бирине ишеним артып, ортодогу алака стратегиялык мүнөзгө ээ болгону даана билинип калды. Буга мисалдардын бири Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоору. Анан да пандемиянын кесепети бир топ болгонуна карабастан, эки өлкө жүк ташуу жаатына мурдагы шарттарды кайтарып келди. Белгилей кетсек, Кытай тарап энергетикалык долбоорлорду да чогуу ишке ашырууга кызыктарлыгын билдирүүдө. Буга чейин Сарыжаз дарыясына гидроэлектростанция куруу жөнүндө сүйлөшүүлөр болгон. Акмарал Сабатар, Эсентура Бакеев, Алатоо 24.